Линиясы бар экен, туугандар. Азыр АТС жаныма келсе, маалыматты баштайбыз. Ака, ассалам алейкум. Алейкум. Атыңыз ким болот сиздин? Менин атым Кеңеш деген. Кеңеш ака. Сузактын таштагынан болом. Бул ат сизге Нокенден келген бе? Ооба, былтыр алдым эле өзү. Сур коем деп ошактан алып келип үйүргө койгом. Алып келип эле. Ат жакшы чыкты өзү негизи. Үйүрү өтө жакшы чыкты. Алып келип үйүргө койдуңуз. Үйүргө. Канча бээге койдуңуз? Бир 15тей бээге койдум. Жаңы. Калта тайлары кошо жүрдү, эркеги да кошо жүрдү. Бир төрттө эркек калта тай. Калта тайга да тийбейт экен бул ат. Бөлбөйт дагы экен. Бөлбөйт дагы экен. Анан бул биелер тубарда эме бирөө көрөм да мен бактырганы. Ээси, ошо баккан адам айтты, тубарда биелерди тегиздикке айдап түшүп туруп анан туудурат экен. Бул атка таң калдым да, ушундай дешти бул жердегилер. Жаныбар аттын формасы, ат ырааса салмактуу ат экен да. Ат жакшы, сур коён деп ушуну алып койдум эле. Быйыл мына эки ат болуп, мунусун сатып берейин дедим. Башка Жакшы. ат бар дагы. Ака, аттын жашы кандай азыр? Жашы 5 асый азыр ат. 5 асый. 5 асый ат. Былтыр 4 асый деп алдым эле. 5 асый. Улагы кандай болуп атат? Улакка чаап көрдүңүзбү? Негизи мен улакка деле барбайм. Бала минип барат, мындай улакка кирет дейт өзү негизи. Чуркаганда гап жок дейт, өтө катуу чуркайт деди. Ушундай деп айтышат. Сиз барып алганда улагы бар деп бергенби? Ооба, улагы бар деп берген. Улагы жакшы чуркайт деп. Чынында жакшы чуркайт деп айтышып атат. Жакшы, өтө жакшы. Аттын жебитиши сыртында көрүнүп турат. Өтө жакшы дейт. Буту колу тазабы? Таза, баары таза. Иним, бери бастырчы. Жанынан тартайлычы. Бою канча бар? Бою ушу 156, ушу 55тин үстүдө. 60ка чейин дең, а? 58 деп чыгат. 60ка чейин болуш керек. Аттын формасы, туугандар. 5 асы экен. Курсактары калын. Кабагы, мойну, көкүрөк, буттары. Ичкериге бир аз тойтук экен. Эки буту тең. Өзү сур коёндун буттары бир жагынан сал тойтук болот өзү. Ооба. Көп да ошондойлор. Бери бастырсаң. Болду. Ана. Бул жер Таштак айылы, туугандар. Оңго солго секен буруп койчу. Курсагы дагы тоо окшойт аттын. Келип көрүп, үстүнө минип көрүп ала бересиңер. Үстү дагы толоо экен. Тола үстү, өтө тола үстү. Аке, баасын канча коесуз? Баасын эми 300гө коюп атам эми, 300 деп. Эми кеми болот эми. Сүйлөшөсүңөр, а? Сүйлөшөбүз. Алмашуу жолу кандай дейсиз? Алмашуу жолу жок. Жок. Мага эле акчага. Ат бар үйдө. Ат Дагы. бар, үйдө ат бар. Мына, туугандар. Ушул ат кимге туура келген болсо, сур коён. Байланышасыңар. Телефон номерди айтып коюң, ака. Номерим 0773 менен 69 92 00. Номерди экранга жазып калтырамын. Кеңири байланышып, толук маалыматты ат ээсинен ала бересиңер. Лайктан басып, каналыбызга жазылганды унутпагыла. Сур коён болду. Жакшы жылкы экен. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух. Ака, сиздин да соодаңызга береке болсун, э? Рахмат, рахмат. Жакшы колдорго, издеген жандарга жетип барсын, аке.